Жалпыңыздарга салам YouTube каналдын катталуучулары. Бүгүн биз 1 февраль Кабаулу Кожомкул атындагы спорт ордосунда турган чагыбыз. Бүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Сатыбековдун жеке концерти өтүп жаткан учуру. Концертте кандай кызыктар коштойт жана бул концерт башка концерттен эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Баарыбыз чогуу биргеликте көрүп билебиз. Андыктан биздин каналдан алыстабаңыз. Айтыңыздарчы, Гүлжигит агабыздын канчанчы концертинде чогуу чыгып атасыңар? Чынын айтсаң, аны санаш керек. Биз Гүлжигит аке менен башынан эле чогуу келе атабыз. Эң биринчи алгачкы концертиндагы 5 тапан менен биргеликте Ош жергелерин кыдырганбыз. Анан Дворецте койгон концертинде биздин агайыбыз анда концертин алып барган эле болчу. Азыр мындай кылбайлы, сиз бир-бирин баштайсыз. Булар билеби билбейби эч кандай чечеси жок. Бир строчкадан, кайырмасына чейин толук ырдайбыз. Кеттик. Ал кезекте мындай жок болчу. Кайда калдың жаным балам? Бул жакшы да. Эске түштү балалык сезим, карап туруп эски сүрөттү. Эми мага баары. Мен бир нерсени сурагым келип атты, баягы мен агамдын пьяджысын биринчи көргөндө аябай чын эле боор мезгилген болчу. Биринчи көрүпсүң, талас ошо көрүлө. Сен качан байкадыңар эле ошол нерсени? Улуу эле жүрөт. Көрө элекмин. Пьяджы дешет. Көрө элекмин пьяджы кандай экенин. Биринде отуруп берип койбойсуңбу? Жок, берип коем, бербейм бага. Эч отуруп бербей атат. Отуруп кой деп канча айтам ошо. Отурбайм. Мен коррупционер менен отуруп чыкты. Отурбайм. Бүгүн эмне тамашалар? Эмнени айтасыңар бүгүн? Кимдир айткандай, каяктан бир жаңылык алып келе калдыңарбы дейт эле. Ошол эле сөздөр, ошол эле кептер, ошол эле юморлор дегендей болгону жаңыча да, жаңыча. Жаң сен азыр билгендей эле ойнотуп койдуң, биз ар кайсы бизден сызгырды. Как раз попури кылабыз да, Гүлжигит экендерлер. Бирок точно ушундай болот, Билгендей кылдың, бирок сен өтө кыракы мындай кыймыл экенсиң. Сен эме? Акыйкат. Сен сатирик болушуң керек экен бизге. Неге араңарда кыз жок дагы деле? Качан кошосуңар? Ким? Эми негизинен бул чыгармачылык чөйрөгө кыздар аралашып эле жүрүшөт, бирок баардыгы эле баягы өз турмуш менен кетип калат экен, бирок күйөөгө тийип кетет, же болбосо өзүнчө чыгып кетет деген анан бизге бир жакшы мындай сылык сыпаа сүйлөп, башкача күлдүргөн кыз издеп жүрөбүз десем, оңолор да кошулурбуз. Келиңиздер эми. Гүлжигит Сатыбековго бир сөздөн куттуктоо. Ийгилик. Чыгармачылык ийгилик. Бар болсун. Бүгүнкү концертте мыкты ээргүүлөрдү каалайбыз. Кудайым колдосун. Сиздерде Кудайым колдосун. Чоң рахмат сиздерге. Ийгилик. Келиңиздер, амин. Аман эсен өткөзүп алыңыздар. Ошентип концерт башталып, алып баруучу Гүлжигит Сатыбековду сахнага чакырды. Сүйүктүү ырчыңыздар, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Сатыбеков агабызды сахнага чакырат. Концерттен кандай өзгөчөлүктөрдү күтөсүз? Гүлжигит Сатыбековдун көрмандымын негизинен. Анан бүгүнкү концерттен эч кандай өзгөчөлүктү күтпөйм, бирок негизинен Гүлжигит Сатыбековдун жалпысынан алганда чыгармачылыгын сыйлаймын. Анын көрмандымын. Кайсы ырын өзгөчө сүйүп каласыз? Жалпы эле ырын. Андай өзгөчө бир
өзгөчө бир ырын деп айта албайм, бирок жалпысынан бардык ырын өзгөчө бир көңүл менен угамын. Эми бир класста окуп алсак дагы негизинен бир жылдашпыз ал экөөбүз. Баягы чыгармачылыкты жакшы баалаган бир чөйрөдө чоңойгон үчүн аксыеле анын ичинде. Анан Гүлжигиттин жалпы чыгармачылыгына ийгилик каалаймын. Буюрса биз бул жигиттен мындан дагы жакшы бир элдин купулуна толгон чыгармачылыктарды күтөбүз. Гүлжигит чыгармачылык ийгилик. Қалпақта көш бар. Бұл қалпақ қышында ысып өткөрбейді, мұздақ өткөрбейді. Жайында ысып өткөрбейді. Саламатсызбы, Байке? Саламатчылык, өзүңөр саламатсыңарбы? Байке, негизи бул концерт кандай болуп атат? Бул концерт өтө сонун болуп атат. Бүгүнкү концертти жалгыз мен эмес, жалпы Кыргызстандыктар, кыргыз эли күттү. Бүгүнкү концерт өтө жогорку деңгээлде өтөт го дейм. Себеби бул сөздү айтканымдын себеби чоңуз. Буга чейинки концерттер өтө мыкты деңгээлде өткөн. Мен ал жагына бүт барына ишенем. Бул бүгүнкү күндүн күнөкөрү ушул кыргыз элине эмгек сиңирген, чыгармалары элге сиңген атактуу Гүлжигит Сатыбеков акебиздин бул концертини жалпы кыргызстандыктар күттү. Ыйласаң деле, чыргасаң деле, өтөр экен бул турмуш. Сүйүнсөм деле, күйүнсөм деле, өтөр экен бул турмуш. Ден соолуктан айрыба, шүгүр кылчы барга, максат коюп жашап алдыга. Эй, бир тууганым келчи деп, сүйлөшөлү жалаң жакшы кеп. Бүгүн барбыз, эртең жомок кеп. Чоң рахмат силерге да. Чоң рахмат, Байке. Негизи Гүлжигит Сатыбек өзү негизи жакшы ырдайт. Ошо сапатын баалап келип концертин көрүп атабыз. Элдин маанай жакшы. Негизи концерт сиздин оюңуздагыдай болду, сиз күткөндөй болдубу? Онда мен 150% эле болду го дейм. 100% болду мен оюмча. Кандай өзгөчөлүктөрдү байкадыңыз? Өзгөчөлүктөрүн мисалы үчүн мына спорт ордосун толгондон байкасак болот, элдин кандай. Места бар эми, жерден көргөн жакшы болот деп. Бековтун көрманы болосуз. Ооба. Кайсы ырларын сүйүп угасыз? Биз көбүнчө сагына, балким деген ырларын жакшы көрөбүз да. Чыгармачылык ийгилик каалайм, ден соолук үчүн болсун. Биздин кыргыз элибизде ушундай таланттуу жигиттер көп болсун. Сыймыктанабыз биз. Бул концерт жагып атабы? Ооба, жагып атат. Бековтун көрманы болосуз. Ооба. Негизи кайсы ырларын сүйүп угасыз? Кандай? Кайсы ырларын сүйүп угасыз? Бардык ырларын. Мадиле орду менен бардык ырларын. Буга чейинки концерттерине келет болчуңузбу? Ооба, келет болчумун. Канчанчы жолу келип атасыз? Канчанчы жолу келип атасыз? 3-чү. 3-чү жолу. Бул концерт башка концерттерден эмнеси менен өзгөчөлөнүп атат? Концерттер жаңы кутулар, жаңы ырлар. Жашар Кудайга рахмат. Концерт жагып атабы? Ооба, абдан сонун. Негизи Гүлжигит Сатыбековдун концерттерине ар дайым келип турасызбы? Ооба, жыл ошо Гүлжигиттин концертине постоянно келем. Канчанчы жолу келишиңиз? Бул менин 10-чу жолу келишим. 10-чу жолу? Ооба. Айыл концерттерден баштап келет экенсиз. Ооба. Негизи өзүңүз кайсыл жактан болосуз? Мен Ноқат, ошол Ноқат районунан болом. Бул жакта турасыз? Бишкекте жашайм ушул жерде. Бүгүнкү концерт башка концерттерден 10-чу жол келип атат деп атпайсызбы? Башка концерттерден эмнеси менен өзгөчөлөнүп атат? Жылдан жылга жаңы Гүлжигиттин жаңырлары жылдан жылга чыгып 21-22 жырлары жагат. Анын мазмуну, баягы обону баардыгы жакшы.
Гүлжигит Сатыбековго болгон жакшы бир каалоо тилектериңиз болсо айта кетсеңиз болот. Мен Гүлжигит Сатыбековго чын ден соолук, узун өмүр, ушу ар дайым чыгармачылыгга чыгымыкта кошулуп, бала чагасынын бактылуу, ар дайым дүйнөдө бакыт жакшы нерселерди кылайм. Ар дайым иш ийгиликтүү болсун. Силерге ham чоң рахмат. Ушундай интервью. Силердин ишиңерде ийгилик, ар дайым бар болгон үчүн тарым жүрө бергиле. Рахмат чоң. Рахмат байке, сизге дагы. Чын жүрөктөн куттуктайбыз ага. Бүгүнкү концертиңиз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздин даярдыгыңызды, ошол эле элдин кабыл алуусун, сизге, сиздин чыгармаларыңыздын, сиздин талантыңызды сыйлап, ушунчалык эл суусап калганыбызды түшүндүк, бүгүнкү күндө көрдүк. Биз жогорку деңгээлде баа беребиз концертиңизге. Бирок өзүңүз жеке концертиңизге канча деген баа бересиз ага? Концерт. Ассаламу алейкум, биринчи амандашып алалы, көрүп аткандар, күйөрмандарга салам. Концерт жакшы эле го дейм. Бүгүн репетиция буйруса. Генеральный репетиция. Ооба, эртең чыныгы концерт эртең болот. Эмне үчүн жакшы көрөсүз дейли? Эл мени жакшы көрбөйт, ырларымды жакшы көрсө керек дейм. Рахмат, колдоп келген күйөрмандарга ыраазычылык, башыбызды ийип тазим кылабыз. Ошо күйөрмандарыбыз бар, эл бар, биз ырчыбыз. Чындыгында биз сизди сыйлайбыз, сизди баалайбыз, сиздин баягы кээ бир ырчыларды угабыз, баягы эмгек сиңирген артист деп мисалы сахнага чакырганда, эмгек сиңиргенби деп мисалы мындай башкача карайбыз да. Бирок сиздин эмгек сиңирген деп чакырганда бул сыймыктануу менен сиз чындыгында элдин ырчысыз, элдин адамысыз, ушуңуздан жазбаңыз ага. Бар болуңуз, аман болуңуз. Ушундай эле болсун. Супер ТВ сиздерге да рахмат, ыраазычылык. Мен сахнага чыгып келейин. Азыр аккордеон менен ырдайбыз. Гүлжигит Сатыбеков өз айткандай эле сахнага аккордеон менен чыгып, ырларын жандуу үн менен аткарып жатты. Көрүүчүлөр анын ар бир чыгармасына кошулуп ырдап, алакан талбай, кол чаап жатышты. Улан Осмонұлының біз азыркы учурда сахнадагы элге берген энергиясын, талантын тартуулаганын биз көрүп чындыгында сүйүндүк. Сонун аткары болду. Эл ушунчалык сүйүндү, жакшы кабыл алды. Анан мен сурагым келип атат, Улан Осмонұлы гитараны бир күндө канча жолу кармайт, канча саат кармайт? Мен гитараны чынын айтсам 15 күндөн бери бүгүн кармап атам. Бир убакыт болуп калат, гитарага көп деле кол тийбей калат. Анан дайыма кармаганга мүмкүнчүлүк болбой калат. Мындайча айтканда 15 күндөн бери бүгүн кармадым. Сагыныч байкалдыбы? Ооба, сагыныч байкалды. Элге болгондо сагыныч болуп калыптыр. Көптөн бери ушундай көп элдин алдында выступать эте эле келем. Публикага чыккан. Ушундай публиканын астында. Анан да Гүлжигит агам күйөрмандары өзгөчө отурушат концертте. Чыныгы баягы карапайым эл, чыныгы баягы жан дүйнөсү менен концертке келген адамдар. Ошондуктан бул аура мен үчүн Гүлжигит экенин күйөрмандары, жада калса Бекборбиев агамдын күйөрмандары, жалпы ушул агалар, эжелердин колдоосу менен ушундай бүгүн буйруса ушундай.